Кубатбек Жусупалиев. Жатаканадагы өрт. Аңгеме. Икаруска түшкүлө. Терезеси чоң, эң артында туруп алда, артында топураган эл. Айнегинен карай бер. Атын унутуп калыптырмын. Совет көчөсү. Эң башталышынан түшкүлө. Тоонун түбүнөн башталат. Тоонун түбүндө айыл бар, кичинекей айыл бар. Ошол айылда бир сүрөтчү бала жашайт. Айылга үй салып алган. Жаман сүрөтчүнүн да колу эпчил болот. Ошого барып калам. Барарда жөө барамда, келерде автобуска түшүп алам. Карап келе берем. Оңоюна качырып эле тоонун түбүндө деп атам. Адам сүйлөгөндө оңоюна качырып сүйлөйт. Кичинекей айыл чоң дөбөнүн так түбүндө. Айылдагылар тоону көрүшпөйт. Тоону чоң дөбө жашырып калат. Улам жакындаганын сайын артына жашыра берет, анан көрүнбөй калат. Тоону чоң дөбө жашырып турат. Кичинекей айылда жашагандар тоону көрүшпөйт экен. Шаарга барганда, эгин оргондо, эгин айдаганда гана көрүшөт окшойт. Чоң дөбөнүн башында буудай айдашат. 7-й микрорайон, дом 2, квартира 16. Живут 2 старика. Ум не тот, глаза не тот. Все, что они делают, анекдот. Бу кызынын жазган ыры. Ошол үйдө менин университетте бирге окуган жолдошум жашайт. Өзү жазуучу. Мени менен окугандардын баары эле жазуучу болуп кетишкен. Ошол жазуучунун үйүнүн терезесинен чоң дөбөнүн башындагы айдоо көрүнөт. Мен үйүнө барганда карап калам. Менин караганымы көрүшүп алар да карап калышат. Дөбөнүн башына күн тийип турат дешет. Күз болчу. Күз салаңдап бүркө болуп турган. Дөбөнүн башында буудай бышып турат дедим. Буудай сап-сары болуп бышып турган маал эле. Буудай бышып турганда алыстан ошондой сап-сары, алоолонуп күн тийип тургандай көрүнөт. Улам жакындаган сайын тоонун аппак чокусу чоң кара дөбөгө жашырына берет. Токтоп калсаң токтоп калат, кайра бассаң кайра жанашат. Анан дөбө менен сүзүшүп туруп каласың. Дөбөнүн боорунда көрүстөн бар. Дөбөнүн алдында бейиштин таласындай бир кужураган тала бар. Ала кандай тала бар. Таланын ичинде мен баш болуп, кирпич чечең каш болуп, бир жолу аны кармап алып кое бергем. Бар. Чабалекейлер, таранчылар, бөлөнөлөр. Буудай дүмбүл болгондо шаардын таранчылары бүт көчүп келишет. Анан ак көпөлөктөр. Көпөлөк көп болсо арзанчылык, кызыл көпөлөк көп болсо кымбатчылык болот дешет. Дүйнөдө азыр арзанчылык окшойт. Анан көкөк талаанын үстүнөн учуп өткөндө сайрап өтөт. Эжеке беса деген куш, же жакын ортодо бесаган бир эжекебиз жок. Кимге күйөө деген чымчык да бар. Сен бараткан жол тала менен өтөт да, буудай бышканда көрүнбөй өтөт. Дөбөгө жармашып, иреңдеп буйраңдап дөбөдөн ашып кетет. Чоң базардан жөө чыкканыңда, жолдо жеш үчүн набачы уйгурлардан 1-2 тандырга жапкан ысыктан сатып ал да, колтуңа кысып же койнуңа катып ал. Кыштын күнү болсо аябай ысыгандан сатып ал. Үзүп жегенче колуңда жылыйт, ичиңде жылыйт. Темир жолго чыгасың. Тертиңгилеген коолор бар. Ноолордун алдынан жүгүнүп, жерге тымшуңду тийгизе жүгүнүп өтөсүң. Солго буруласың. Сербейген 4 тарактуу бак, жанында темир капкактуу оролордун ордосу бар жерден өтүп, бир жолу 18'di эсептегем. Нан жеп коюп, кыштын күнү эле өтүп барасам күлкү чыгат. Темир ордонун бир капкагы ачык турганын көрүп басып барсам, ичинен бирөөнүн арак алдырган үнү болду. Иван, это ты? Заходи домой, у нас сегодня баба. Кетип калдым. Темир капкактуу оролордун ичинде шаардын кайырчылары, мастары, кудайдан жөө качып кутула албаган кембагалдар турушат. Бейишке чыккан кишилер да. От дебейсиң, катын дебейсиң, эч ким көрбөйт, алдында 4 тарак багы бар. Чоң базар жакын, темир жол андан жакын. Анан Кызыл Ордо көчөсүн кескениңде, сол жагыңда цемент заводу, оң жагыңда түрмө бар. Экөөнүн ортосунан өтөсүң, кысылып өтөсүң. Жукеев Пудовкин, Жантөшев менен Койбагаровга жолугушкан жерге жеткенде башыңды көтөрсөң, Пудовкинге уланып мылтыктай түз кеткен. Сол тарабында ярмарка, 7-ci микрорайон. Оң тарабында атактуу Орто Сай базары. Орто Сайлыктар базар күндөрү кышында, жазында жолдун боюна орду атышат. Чокон атып кетсең болот.
Анан 8-нчи микрорайон деген бар. Дубовой көчөсүнүн так үстүнөн, түйүнөн иреңдеп, буйраңдап дөбөдөн ашып бараткан ошол жолду көрөсүң. Жазында, күзүндө аппак болуп бышат. Жан талашып асманга секирип, атырылып барып бурулушта токтоп калгансыйт. Жинди болгон жокпу деп ойлойсуң. Ярмаркага жеткенче карап барасың. Акыштын күндөрү дагы барып дөбө менен сүзүшүп, маташып туруп калганыңда дөбөнүн борундагы иреңдеген буйраңдаган жол менен кыдырата тизилип алышып, тоого чыгып баратышкан 13 кишини көрөсүң. Мен биринчи жолу көргөндө эми качан жылышат деп күтүп карап тура бериппин. Жыгаштар экен. Жолдун боюнда кыдырата эгилген жыгаштар экен. Булар таңзарда кайда баратышат деп күтүп карап тура бериптирмин. Ошентип күтүп карап турганыңда дөбөнүн башынан сорок этип чаап чыгып, ылдый карай чаап түшкөн атчандай як 40 чыга калат. Куштай көлөкөсү кар баскан көрүстөндү кичинекей айылды аралап чаап өтөт дагы талаан үстү менен биртике учуп барып, дарактардын артына кирип кетет. Дарактардын артында аэропорт бар. Күнүгө күтүп турсаң, күнүгө ушул як 40 төбөңдөн чыга калат. Эки арыска түшсөңөр, кичинекей айыл, кужураган тала, көрүстөн як 40. Мен жинди болгонбу деп ойлогон жол, кызы ыр жазган жазуучунун терезелеринен көрүнгөн дөбөнүн башындагы бышкан буудай, ээрчишип тоого чыгып баратышкан 13 кишидей дарактар көрүнүшпөйт, баары көрүнбөйт. Шарды энчилерине баалап басып алышкан байга экөө да көрүнбөйт. Бир гана тонун аппак чокусу артыңан ээрчит. Айтпадымбы? Дагы машинелердин төбөлендисинде калган жолбун иттердин, мышыктардын өлүгүн көрөсүң. Совет көчөсүндө өйдө көч, ылдый көч көп машинелер көп. Автобуста билет текшерген неме экен деп ойлоп жүрөгүм болк эте түштү. Акыркы жылдары жапчаш ун чукпаган молодчиктер билет текшермей болуп калышты. Билетиң жок болсо өлүү тирүүңдү карашпайт. Байгатпай жыла берейин десең, колу бутуңду артыңа кайрып лык токтотушат. Бир ун чугуп коюшпайт. Сен да кың дебейсиң. Даалыман бирөө таптайт. Адатымдай эки арустун айнегинен карап келаткам. Даалыман бирөө таптайт. Жемилетсен эрби дейм, булардан да корккон жайым бар. Бөтөкөнөм жарылып кете жаздады. Карасам, сый экен. Төбөм көккө жете түштү, сүйүнүп кеттим. Мени сүйүнгөнүмдү көрүп, сы дагы сүйүнүп кетти. Мени көрүп сүйүндү деди окшойт. Кандай дедим? Жакшы дейт. Же сүйүнө турган түрү болсочу, жакшы дейт. Мен адыр баягын эстедим дейт. Же баягысын айтпайт. Эмне баягыны дейт? Баягынычы? Көзү менен көзүмө жалдырап карагандан баягыны эстегенге аракет кылмыш болом. Эстей албайм. Баягынычы? Көзү менен көзүмө кое бербей жалдырап карап турат. Баягыны эстейт деп күтүп турат. Эстей албайм. Такой счастливый, такой безнадежно добрый стоит и смотрит мне в глаза. Ждет, когда наконец вспомню. Сы экөөбүз университетте бирге окуганбыз. Бул да жазуучу сөрөй. Баягынычы? Сенин памятың эмне болгон дейт. Жеп алгам дедим. Сы таарынып калды. Мен кутулдум. Аябай үмүт кылды эле. Эми тузу жок ботко жегендей сууз айтты. Баягы экөөбүз жатаканада өрт өчүргөнүбүздү билесиңби? Сы жазыла түштү. Күнөмө жылмалап алыскы күкүрт жаксаң абасы дүрт эткен ысык августу сы менен кошо эстешип кирдим. Эки кишинин бири эстеше турганы болсо да жакшы экен. Кошомат кылып кошо эстешип кирдим. Экөөбүз жайкы каникулдан бышырып койгонсуп эрте келип алыптырбыз. Мен эң биринчи келгем. Сы эң биринчи келиптир. Анан мен келдим. Келсек жатаканабыз ремонт экен. Жарымы ремонт, жарымы бүткөн. Жарымы ремонт, жарым бүткөн экен. Бүткөн жагына кирип алдык. Сен 33-чү бөлмөгө, мен 56-чы бөлмөгө. Мен 33-чү бөлмөгө, сы 56-чы бөлмөгө жашап калдык. Сынын солкулдаган саргыч кители, карашымы, менин акшымым солкулдаган көк көйнөгүм бар. Экөөбүздүн тең ботинкабыз ак берзенттен. Шымдарыбызды муздак судан бүркүп туруп, матрас менен темир керебеттин ортосуна таштап коебуз. Эртең менен сууруп алганыңда бүдүр-бүдүр кылыч болуп калат. А ботинкаларыбызды тиш жугуч порошокту сууга чылап туруп, тиш жугуч щетка менен майлап алабыз. Күнгө коюп кургатабыз. Ооба, анан балконго алып чыгып күнгө жайып кургатабыз. Анан киного жөнөбүз.
Баскан сайын батинкелерибизден бур этип порошоктун чаңы чыгат. Ошентет. Анан киного жөнөйбүз. Ударникке жөнөйбүз. Ударникке барабыз. Жатаканада дагы бир шымы кылычтай моряк бала бар. Биринчи курска өтүптүр. Биз экинчи курстабыз. Ой, мен ал баланы кийин билбедимби? Ага чейин эки жолу жөн келип, эки жолу тең өтпөй калыптыр. Анан ошол жылы моряк болуп келип өтүп кетиптир. Моряк кийим өзүнүкү, бирөөдөн сурап кийип келгенби? Адресимде жок. Мен муну билген эмесмин. Мошенник. Муруту кылычтай кыргыз комендантыбыз бар. Ал да күнүгө жатар алдында муздак судан бүркүп туруп мурутун матрастын алдына таштап коет. Бир күнү коридордо зоңулдап ыйлап келатат. Артынан түтүн ээрчип кубалап алыптыр. Баягы мен нан уурдап жеген шкафтар шырылдап күйүп жатыптыр. Сен нан уурдап жечү эмес белең? Үчөөлөп жатып эптеп өчүрдүк. Моряк бир шкафты сыйып өчүрдү. Ошондой кылды. Мен көрбөптүрмүн. Анан дагы ударникке киного жөнөдүк. Азыр ударник жок. Кээде күлүп алганда жакшы. Кембагал кичине карсылдап күлүп алды. Көптөн бери күлө элек окшойт. Жакшы дейт. Көргө көмөрө турасаң да башын көтөрө коюп, жакшы деп кайра көзүн жумат. Көнүмүш тура берип, көнүмүш жууп алып көнгөн жаным. Таш чайнагандай болдум. Каерде жашайсың десем, автобуста дейт. Чыгарманын аягы.